Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу Ош шаарынын тургундары, ардактуу апалар, аталар, ардактуу коноктор! Бүгүн Кооператив жана Бекмамат Осмонов көчөлөрүнүн кесилишиндеги эки деңгээлдүү транспорттук түйүнүн курулушун мезгилинин кутучасын салуу аземине кош келиңиздер! Анда сөз Ош шаарынын мэри Токторбаев Жеңишбек Шермаматовичке беребиз. Элибиз, журтубуз жасалган жумуштардын баардыгы мына өздөрү күбө болуп карап отурушат. Урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу бир туугандарыбыз, бизге, өзүңүздөргө жакшы белгилүү, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич тапшырма койгон: Ош шаарында чоң көчөлөр, ички жолдор, скверлер, парктар, соц объекттер, ошондой эле көпүрөлөр толук капиталдуу оңдоо түзүүдөн өтүп, керек болсо, жакшынакай көпүрөлөр салынсын деп тапшырма берген. Урматтуу президентибиздин тапшырмасынын негизинде мынакей бүгүн сиздер менен чогуу бирдикте ошол Барсбек, айтылуу Барсбек, Круговой деп коет бул жердин аты, Западный деп коет, Перекресток деп коет. Эми ушул Барсбек атабыздын эстелиги тургандан кийин Барсбек Круговойдун айлампада ушул жерде азыркы мезгилде, өзүңүздөргө жакшы белгилүү, аябай автоунаалар көбөйүп, тыгындар пайда болду. Мынакей Кооператив көчөдө, мына Осмонов көчөдө, могул жерде ушунчалык автоунаалардын тыгыны көп, анткени бул жолдон кан жол деп койсок болот, анткени Ош Араван, Ош Ноокат, Ош Баткен полностью ушул жерден ушул машиналар өтүп турат. Ошон үчүн ушул автоунаалардын тыгындарын азайтуу үчүн, урматтуу оштук бир туугандарым, ушул жерге татынакай кылып эстакадный көпүрө салайлы деп чечтик. Бул көпүрөнүн узундугу 54 метр, кенендиги 50 метр. Кудай кааласа, азыр мына сиздер менен чогуу бирдикте капсула салабыз. Кудайым буйруп, заманыбыз тынч, эл журтубуз аман турса, келерки жылдын июнь, июль айларында ушул эстакадный көпүрөнү толугу менен мына, кудай кааласа, ишке тапшырабыз. Бүгүн өлкөбүз өнүгүүдө экендигини, өлкөбүздө акча бар экендиги, мамлекетибизде мындан чоң, мындан масштабтуу иштер жүрүп аткандыгын көрүп атабыз. Ошол себептен бул көпүрөнү шаардык деңгээлде эле шаар өзүнүн күчү менен куруп аткандыгы, бул өлкөнүн өнүгүп аткандыгы, өлкөдө чоң, мындан да чоң иштер жүрүп аткандыгынын негизги белгиси десек болот. Жалпы узундугу жалпы 384 метр, жалпы долбоордун көпүрө сегиз тилкелүү, ооба, 24 метр. Так, ошондо бизде бул ар жакта көпүрө. Араван тарабынан келген туурасы узундугу 180 метр болот, Ош тараптан келген узундугу 120 метрге. Көпүрөнүн туурасы сегиз тилкелүү, 25 метр, көпүрөнүн бийиктиги 7,88 метрге жакын болот. Ошондо жалпы узундугу 384 метр, сегиз тилкелүү. Сонун болду. Кудай кааласа, буюрса, мына биздин подрядчигибиз Айбек мырза, биз азыр мынакей капсула салабыз. Кудайым буюрса, эмки жылдын июнь, июль айларында. Кудай кааласа, бүтүрөбүз. Бисмилля рахмани рахим. Румалга орнотулат, пока коюп кое бериңиз. Ооба. Бисмилля рахмани рахим. Тур, ага. آمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллах субханаху ва таала мына бүгүнкү күндөгү эки деңгээлдүү ушул транспорттук түйүнүбүздүн башталышын Аллах таалам куттуу кылсын, берекелүү кылсын. Ушул жолубуз ак жолтой жолдордон болсун. Кудай таалам өзү колдоп, Кудай таалам өзү коргоп, дайым жакшылыктар болсун. Ош шаарыбыз өнүгө берсин. Мына ушу Кыргызстанга бүгүнкү күндөй өнүгүүсүнө өзүнүн кызматын кылып аткан урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, кызмат кылып аткан Камчыбек Кыдыршаевич жана мына бүгүнкү күндө Ош шаарыбызды гүлдөтүп аткан мэрибиз Жеңишбек Шермаматович, мына Болотбек Таалайбекович жана жалпы бул жерде кызматкерлер, Ош шаар тургундары, баарыңыздардын ишиңиздерге Кудай Таалам ийгилик берип, Ошубуз гүлдөй берсин, кызмат кылгандардын баардыгын тилегине Кудай Таалам жеткирсин. Кыргызстаныбызда дайым токчулук, молчулук, береке, жакшылыктар боло берсин. Я Рабби, лакал хамду кама янбаги ли жалали ваджхика ва азими султаник би рахматика я архамар. Аллаху акбар.